Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу кыргыз элим, кыргыз журтум. Амансыңарбы, тынчсыңарбы? Үй бүлөңөр баары тынчпы? Менин айтар сөзүм Кыргыз Республикасында, Кыргыз мамлекетинде эч кандай экономикалык өнүгүү болбой жатат. Биз үй курулуштарына, жол курулуштарына аябай сүйүнүп кубанып жатканыбыз менен бул үй курулуштары, жол курулуштары бул чиновниктер жана башка мамлекеттен келген мигрант бизнесмендер, чет өлкөлүк жарандар салып жатат. Муну бизди ипотека кредит аркылуу кыргыздын карапайым элин мал байлагандай, мал сыяктуу кылып, акылыбыздын тайкылыгынан пайдаланып, мал байлагандай байлап жатат ипотекага. Домдорго, кредитке малды карапайым элди байлап койду. Өлкө мамлекетибиз жетекчилери. Жана ошондой эле бүткүл Кыргызстанда курулуп жаткан завод, фабрикаларды көпчүлүгүн 70%-ин чет өлкөлүк жарандар куруп жатат. Бул деген культурный колонияга биздин карапайым элди айландырып жатат, культурный колония. Жана ошондой эле 30% гана биздин Кыргыз мамлекетинин жарандары завод, фабрикаларды ачып жатат, мини. Бирок алардын арасында 30%-ин арасында где-то бир 10%, 30%-ин арасында где-то жарымынан азырагы 10% жеке таза бизнесин аткарган адамдарда, анан 20% жеткен шакал чиновник, африс, кут үлкө чиновниктер завод, фабрика ачып жатат да, ошолго ошон ит, шакал, падла чиновниктер жетекчилигинен пайдаланып, мамлекеттик кызматтагы иштегенден пайдаланып, ошол эле айыл чарба министрлиги болобу, эмгек министри болобу, деги койчу айтпай эле кызматта отурган чиновниктер жетекчилигинен пайдаланып, мыйзам аркылуу жумушка кабыл алганы менен мыйзамды одоно культурный бузуп, сылык бузуп, колунда иштеп жаткан кара жумушчулардын укугун тебелеп жатат. Буга бир мисал темир фирмасы, Coca-Cola, Pepsi фирмаларды, un заводдорду, жашылча жемиш, суусундук фирмаларды, бүткүл стройка фирмалары, жеке менчик салынган домдорду ашыкча саат иштетет. Буга подработкага калбасаң, жумушуңан айдайбыз деп өздөрү чечим чыгарып, укук чыгарып айдап жиберет. Өз калооң менен жазбасаң да өздөрү чечим чыгарып айдап жиберет. Жетекчилигинен пайдаланып, ар кандай курдомо шулто таап. Эмнегедир Садыр Жапаров Нуркожоевич президентибиз жана мактап Кудайга теңеген Камчыбек Ташиев Кыдыршаевичиңер дагы ушул убакка чейин келип, жеке менчик бизнесмендерди, чиновниктерди желкесине бир коюп, кысым көрсөтүп, сылык кичипейил кылып тарбиялаган жок. Только карапайым элди гана сыгып келип жатат. Стройка фирмаларда азыр бүткүл Кыргызстанда строительный фирмаларда, курулуш үйлөрдө, этажный домдордо жана бүткүл суусундук фирмаларда, кола, пепси фирмаларда Казакстан менен иштешип жаткан. Жана моореки пиво фирмаларды алышат да. Закон одоно бузуп, спекулянт, афристер көбөйдү. Эч кандай мыйзамсыз жумушка кабыл алат, эч кандай трудовой договор дагы, келишим кагазы дагы түзүлбөйт. Бул деген мамлекеттеги чиновниктерди, падышаларды, мактап аткан генералыңарды дагы мурунку жана башка министрлерди, эмгек министрин дагы тоготпогондукка жатат. Адам катары көрбөйт да, мындай айтканда чиновник. Ошондо Кыргыз мамлекетин чалаң эле чиновник, бай, мафиоздор дагы эле башкарып жатат экен, мындай айтканда. Силер жомокту токуп эле, култаман болуп эле, телевидениялар продажный болуп эле,
чындыкты айтпай ушул убакка чейин келип эч кимдер чыкпады, айтып дебедиңер да. Эмнеге Кыргызстанда закон орносо, закон күчүнө кирсе, ушул убакка чейин келип, мисалы Камчыбек Ташиевич Кыдыршаевич генералыбыз bir 5 жылга жакын иштеди, кызмат өтөдү. Садыр Нуркожоевич, Садыр Жапаров Нуркожоевичибиз деле bir 5-6 жылга жакын президент болуп келе жатат. Ушул маселени чече албады да, эмнегедирчи. Бүт баары ишканаларды мыйзамдын негизинде жумушка кабыл ала турган кылып. Чынын мындай айтканда, олигархтарга, бизнесмендерге эч кандай жоопко тарткан жок аларды. Аларга же алар биздин мамлекеттин кызматчыларын олигархтар, бизнесмендер адам катары эсептебейт окшойт, мындай ойлогонума карагандачы. Чындык жок Кыргызстанда. Өлкө өтө оор акыбалда турабыз, кыргыз элим. Бизге чыныгы диндар, чынчыл, адилеттүү, карапайым эл үчүн иштеген президент, падышалар керек. Азыркы кезде карап турсаң, кайдагы бир бригадир минген машинасын көрсөң, тип губернатор минген машинаны минип жүрөт да, курулуш ишканасында иштеген бригадирлер, суусундук фирмалардын менеджерлери. Ал деген мафия, коррупциялык жол менен алынган машиналар да. Темир фирмадагы жетекчилердин минген машинасы, губернатор, президент минген машинаны дал ошолор минип жүрөт да. Буга бир мисал, Кыргыз Республикасынын кара жумушчуларынын укугун тебелеп, ашыкча сааттарды иштеп, үстүртөн акча жеп, болбогур айлык акы берип, болбогур акча адам шылдыңдагандай берип, Кыргыз элин карапайым элдин үстүнөн күлүп, шылдыңдап, кул кылып жатат кыргыз элим. Ойгонгула. Эгерде чынчыл иштебеген бүткүл Кыргызстандын чиновниктерин жана чиновниктерге кызмат кылган, мамлекетке кызмат кылган кылмыш дүйнөсүнүн чала спортсмендерди жана бүткүл мамлекетке иштеген органдарды баарын кыргыз элим жазалашыбыз керек. Бул жерде бир гана чыныгы патриот, военный аскерлер гана болот. Мен ойлоп көрдүм, аскерден башкасынын баары адамдын акылын урдап, адамдарга кулдук система киргизген саясат менен жашоо өткөрөткөндө бүткүл чиновниктер, бүткүл аскерлик кызматтан башкасынын баары. Жана ошондой эле муфтиятыбызда деле мафия көбөйүп жатат. Кыргыз элим президент болобу, генерал болобу, орган болобу, бий болобу, бек болобу, асмандан түшкөн жери жок. Президентиңи дагы, генералыңы да, бүткүл бийиңи дагы карапайым эл шайлаган. Прокуратурадагы эшектин тезегин чечпей, только чиновниктерге гана кызмат кылып жатат бул жерде. Эмгек министри дагы, айыл чарба министри дагы эшектин тезегин чечпей, кыргыз мамлекети өнүгүп өркүндөбөй, акчаң болсо гана өнүгүп жатасың. Эч кандай мамлекеттен жардам жок эч кимге. Исламдын негизинде эч кандай проценти жок. Кредит эч ким алган жок. Исламский банкты болуп, исламский банкыңарда мафия, коррупция болуп кетти. Процентти түрдө берип, адамдарды күнөөкөр кылып, күнөөгө батырып жатат. Эмнеге мамлекет буну тыя албайт? Биз исламский мамлекет болгондон кийин эч кандай процент кошулбай турган, пайызы жок акчалай жардам алышыбыз керек биз. Себеби мамлекетке акча төлөп жатабыз, мамлекетти биз багып атабыз. Биз аларды бакканга чиновниктерди милдеттүү эмеспиз. Чиновниктер бизди бакканга милдеттүү.